9 айлык жана 3 шаардык кеңеш экинчи ирет аткаруу органы же айыл өкмөттөрү менен шаарлардын мэрлерин шайлай албай коюшту. Борбордук шайлоо комиссиясынан кабарлашкандай, Баткен областынын Кадамжай, Айдаркен жана Чүй областынын Каравалта шаарларында мэрлерге добуш берүү ар кандай себептер менен 2 жолу үзгүлтүккө учураган. Мындан улам Боршайком мыйзамга ылайык аталган жергиликтүү кеңештерди таркатуу боюнча президентке кат даярдаганы жатыптыр. 9 айыл өкмөтү жана 3 шаар ошол белгиленген графикте өзүн өзү башкаруу органынын башчыларын айыл өкмөтү же болбосо мэрлерди шайлай алган жок. Эки жолу мүмкүнчүлүк берилди. Ошол мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып жергиликтүү кеңештин депутаттары өзүнүн башчысын шайлай алган жок. Аларды мыйзамга ылайык Бордук шайлоо комиссиясы президентке кайрылууну даярдайт. Жалпы депутаттардын санынан 3/2 чогулуп өзүнүн айыл өкмөтүнүн башчысын шайлаш керек, мэрди шайлаш керек. Ушундай талапты аткарбаган дагы жерлер бар. Кээ бир жерде ошол жылдырылган талапкерлер тиешелүү депутаттардын добушун ала албай калат. Эми бул сандар дагы өсүшү мүмкүн. Анткени биринчи жолу шайлоону өткөрө албай калган дагы 31 жергиликтүү кеңештерге экинчи ирет мүмкүнчүлүк берилген. Демек бул жолу дагы саясий оюндар токтобосо, аталган аймактарда да жергиликтүү кеңештер таркатылып, кайрадан шайлоолор өткөрүлүүсү мүмкүн. Адистердин баамында жер-жерлерде мындай кырдаалдардын түзүлүшүнө эң ириде тиешелүү мыйзамдардын чийкилиги башкы себеп. Анткени учурдагы жергиликтүү кеңештер боюнча мыйзамда депутаттардын жоопкерчилиги каралган эмес. Мындан улам шаарларда саясий партиялардын оюндары менен добуш берүүлөр ишке ашпай жатса, айылда ички бөлүнүп жарылуулар менен кылмыштуу топтордун таасири учурдагы абалга алып келүүдө. Демек алардын жоопкерчилигин күчөтүү керек дешет адистер. Ошондуктан эгерде эки жолу жанагындай кворум срывать этип шайлоону өткөрө албач болсо, жаңы шайлоону өткөрүп тиги ошо талапкер болуп депутат болгондорду жакынкы 5 жылдын ичинде бир дагы бийликке шайлоо бийликтерине келбейт деген мыйзамга жазып коюш керек. Бул жестко эмес. Мисалы Италияда билесиңер Папа Римскийди шайлап атканда кардиналдарды бир күйгө камап коюшат да алар шайламай бир жума болобу, 10 күн болобу, ачка болобу эч ким баш оорубайт, шайламайын отурушпайт. Бул тартипке келтире турган бир гана мыйзам. Ишенбай Кадырбековдун айтымында бир аймакта эле кайра шайлоо өткөрүү үчүн орто эсеп менен 500 миң сом сарпталат. Бул каражаттар өз кезегинде мамлекеттик казынадан бөлүнөрү анык. Мындан улам жогорку кеңеште шаарлар менен айыл өкмөт башчыларынын түз шайлоо сунушталууда. Демилгечилердин айтымында аталган норма айыл өкмөттөрүнө добуш берүүдө буга чейин 2001 жана 2005 жылдары иштеп келген. 2009 жылы бийликтин вертикалын күчөтүү максатында ал жокко чыгарылып, айыл өкмөт башчыларын акимдер түз шайлап калган. Ал эми жергиликтүү бийлик органдарын кеңештердин добуш берүүсү менен дайындоо 2010 жылкы конституциялык реформанын негизинде ишке ашкан. Эл өкүлдөрүнүн айтымында эми бул система дагы үмүттү актаган жок. Мыйзамдагы кээ бир кемчиликтер боюнча жергиликтүү кеңештерди депутаттарын шайлоо боюнча же болбосо муну шайланган депутаттар саясий кызматчылыктын негизинде атайлап уюштурууда. Ошондуктан азыркы өзгөртүлүп аткан нормада жергиликтүү кеңештин айыл өкмөтүн бул төрагасын эл шайласын деп атпайбы. Буга биз кайтышыбыз керек. Башында эл шайлайт эле. Ошондон бери ушул практиканы алып келгенде бүгүн эл көнүп калмакта. Себеби ал өкмөттүн башчысы иштей албаса бир шайлоодон ал айыл жана уурууга бөлүнгөнү токтотот. Себеби ал жалпы эл үчүн өкмөт болот да. Белгилей кетсек, былтыр 11 декабрда 411 жергиликтүү кеңеште шайлоо болгон. Анын 377 гана добуш берүү менен аткаруу органдарынын башчылары шайланды. Мирбек Айтекеев, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.